Ассаламу алейкум, урматтуу телегерүүчүлөр, назарыңыздарда шарият телеберүүсү. Биз, кудай буюрса, бүгүн сиздер менен бир жарым саат бою түз эфирде сиздердин келген суроолорго, сиздерди түйшөлткөн суроолорго жооп бергенге аракет кылабыз. Биз, кудай буюрса, бүгүн ушул жашообуздагы бир эң олуттуу, эң керектүү темалардын бирин топтолобуз. Алда болсо Алла Таала Куран Керимде мен амила салихан мин закарина унса фала ва хуа муъмин фала нухиянху хаятан тайиба деп айтты Алла Таала Куран Керимде. Эгер де аял болсун, эркек болсун, эгер де ыйман келтирген абалында жакшы амалдарды кылган болсо, биз аларга жакшы ырахаттуу бейпил жашоо тартуулайбыз деп айтты. Биздин жүрөгүбүздө бейпил жашоо болуш үчүн, ишибиз ийгиликтүү болуш үчүн, ишибиз туруктуу болуш үчүн, үй бүлөдө жашоодо мамлекетибиз менен биргеликте бактылуу болуш үчүн адам баласы баарына ыраазы болуп жашаш керек экен. Алла Таала Куран Керимде вашкурууни, мага шүгүр келтиргиле, ыраазы болгула, мага капыр болбогула деди. Башка бир аяты ва иншакарутум, эгерде силер ыраазы болгон болсоңор, эгерде Кудай Таалага шүгүрчүлүк келтирген болсоңор, биз силерге көбөйтүп беребиз деп айтты. Адам баласы биз көпчүлүк учурда колунда бар алтындын баркына жетпейт деген сыяктуу көп жакшылыктарга көз жүгүртпөйт экенбиз. Эгерде жашооңузда бактылуу болгуңуз келсе, эгерде үй бүлөңүздө бактылуу болгуңуз келсе, эгерде тынч бейпил жашагыңыз келген болсо, анда бүтүндөй жашооңуздун баарына ыраазы болсоңуз, маселе чечилет экен. Бактылуулуктун бир нече эрежелери бар. Ошо эгерде эрежелердин баарыны бир сөзгө чогулткан болсок, ыраазы бол, бактылуу болосун деген сөз чыгат экен. Жашообуздун бүтүндөй баарына ыраазы болуп жашашыбыз керек экен. Адам баласы эгерде жашоосуна ыраазы болуп жашаса, жүрөгүндө бейпилдик, рахат, тынчтык пайда болот экен. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эгерде суу ичкен болсо ыраазылык билдирет эле. Суу эгерде бир утам суу ичкен болсо, жаратканга ыраазычылык билдирип, альхамдулиллахи аллази атаамана ва сакана ва жаалана минел муслимин. О жараткан, сага шүгүрлөр болсун. О жараткан, сага ыраазычылык болсун. Бизди тамактандырдың, бізге суу беріп атасың, ушул сууңа ыраазымын, ыраазы бол деп Кудай Таалага шүгүр келтирет эле. Пайгамбарыбыз эрте менен турганда, уйкудан турушу менен ордунан тура элек, альхамдулиллахи аллази ахьяна баадама аматана, о жараткан, бізді уйкудан эсен аман тургузганың үчүн сага мактоолор болсун, сага шүгүр болсун, сага рахмат деп айтып турчу. Демек, пайгамбардын жашоосу бүтүндөй өзүнүн жашоосуна ыраазы болуп жашайт эле. Ошондуктан пайгамбардын жанында сахабалар жырга бактылуу жашашты. Эгерде бактылуу болом десеңиз, ыраазы болуп жашаңыз. Эгерде ыраазы болсоңуз, Кудай Таалам сизге эселеп көбөйтүп берет. Жакшылыгын эселеп көбөйтүп берет. Жөнөкөй бир мисал. Кечинде үйгө келсеңиз, аялыңыз татынакай бир чай пиялага чай куюп алып келген болсо, ушуга ыраазычылык билдирип, рахмат деп койсоңуз, эй, чайың сонун болуптур, рахмат алтыным деп койсоңуз, жубайыңыз ыраазы болот, бактылуу болот. Бирок сиз рахмат айткан сайын, сиз ыраазы болгон сайын, ал дагы да ушул жакшылыгын көбөйткөнгө аракет кылат. Эгерде бүгүн келип жашооңузда ушул ыраазычылык билдириңиз, ар бир чоң кичине нерсеге ыраазычылык билдирсеңиз, ал ошол нерсени сезет да, сиздин камкор экениңизди, сиздин ошонун кечинекей болсо да ишини барктаганыңызды, сиз анын кадыр баркыныгыны билгениңиз үчүн ал ошол нерсени
көбөйтөт, жакшылыгын көбөйтөт. Балким чайын мактап койсоңуз, ысык тамагын алып келет. Ысыгын тамагын алып келип койсоңуз, татынакай кийимиңизди даярдап берет дегендей. Сиз канчалык ыраазы болгон сайын, канчалык ыраазычылык билдирген сайын, канчалык рахмат айткан сайын ал жакшылыгына көбөйтөт. Эгер де күйөөңүз болбогон эле бир кыйналып, бир аз нерсе алып келди. Бир килограмм алма алып келди дейлик. Ыраазычылык билдирсеңиз, рахмат жаным, рахмат алтыным, бар болгур, мактап койсоңуз, ыраазычылык билдирсеңиз, рахматын айтсаңыз, ал күн сайын сизге ушундай эшиктен келгенде бир нерсе көтөрүп келгиси келет. Анткени сиздин күйөөңүзгө камкор экениңизди, сиз ага ыраазычылык билдирген сайын ал ошол жакшылыгыны көбөйткүсү келет. Алла Таала Куран Керимде эмне деп атат? Силер ыраазы болгула, көбөйтүп берем. Рахмат айткыла, шүгүр келтиргиле, көбөйтүп берем деди. Демек биз жашообуздун баарына ыраазы болушубуз керек. Жубайыңызга ыраазы болуңуз. Кандай болсо дагы Кудайга шүгүр. Жубайыңыз ушундай бир жубайыңыз бар. Оорулу балким бир аз оорулуусу болушу мүмкүн, бирок ушул сизге кызматыңызга жарайт. Сизди келсеңиз жылмайып тосуп алган, ысык тамагын берген, сизди мээңизди чукубай турган, сизге келсеңиз оң жактан сол жактан сизге көмөк бере турган, сизге тирек боло турган жубайыңыз бар. Ыраазы болуңуз, Кудай Таалам көбөйтүп берет. Аялыңызга ыраазы болуңуз, балким аялыңыз ушундай бир, сизге аялыңыз бар, ушундай сиздин бир күйөөңүз бар, жашооңузга ыраазы болуп жашаңыз. Жада калса кичинекей балаңыздын бир жакшылыктарына рахмат айтканы үйрөнүңүз. Эй, бир жашына иш кылып койгон болсо, сизге көмөктөшүп бир чай пиялан чеке алып койгон болсо, ай азаматсын балам, рахмат, сен менин тирегимсин, сен менин жардамчымсын деп койсоңуз, балаңыз кадимкидей палпаңдап жүгүрүп аракет кылып калат. Ыраазычылыктын пайдасы, рахматтын пайдасы, жашооңузга ыраазы болгондун пайдасы. Урматтуу бир тууганым, жашооңузга ыраазы болуп жашаңыз. Күйөөңүзгө ыраазы болуп жашаңыз. Аялыңызга ыраазы болуп жашаңыз. Балаңызга ыраазы болуп жашаңыз. Кебете кешпериңизге ыраазы болуп жашаңыз. Ушунчалык берилген байлыгыңызга ыраазы болуп жашаңыз. Кийимиңизге ыраазы болуп жашаңыз. Жаман болсо да кепедей үйүңүз бар экендигине ыраазы болуп жашасаңыз, жашооңуз рахат, бакыт, жыргал. Жашооңузга бүтүндөй рахат тартуулат. Бейпилдик тартуулат. Ошон үчүн Кудай Таалам Куран Керимде бизге бир нече жерде айтып атат. Ыраазы болгула, шүгүр келтиргиле, рахмат айткыла, көбөйтүп берем деп атат. Көбөйтүп берем деп атат. Ыраазы болуңуз бүтүндөй. Эгерде сиздин ой жүгүртүүңүз таза болсо, ойлонууңуз таза болсо, ойлонууңуз ушинтип ар дайым жакшы жакты ойлонсоңуз, жакшы жагын көрө билсеңиз, жашооңуз оңолот, ийгиликке жетесиз. Ар дайым жакшы жакты, ар дайым оң тарапты көрүнгө аракет кылыңыз. Биз Кудай Таалам, Кудайга шүгүр, бизге ден соолук берди, Кудай Таалам бизге эки көз берди, Кудай Таалам ушундай бизге бакубат алсаңызды аман кылды. Буларга өзүңүзчө ой жүгүртүңдө ыраазы болуңуз. Кудай Таалага шүгүр келтириңиз. Кудай Таалам бизге ушунчалык кооз керемет жаратылышты берди, төрт мезгилди берди. Ушулардын баарына акырын олтуруп өзүңүз ой жүгүртүп баарына ыраазы болсоңуз, жашооңуз оңолот экен. Анда эмесе биз суроолор көрсөк. Ассалому алейкум. Баланы 3 жаштан көп эмисе арам болобу? Балдарды негизи 2 жашка чейин эмизилет, 2 жаштан кийин эмизүү дурус болбойт. Ошондуктан ал балага дагы, сиздин өзүңүздүн ден соолугуңузга дагы зыян. Ошондуктан баланы 2 жашка чейин гана эмизгениңиз дурус болот. Ассалому алейкум устаз, менин жолдошум менен көп урушуп жатабыз. Себеби жолдошум иштебей жатат. Эми мен иштесем кандай болот? 2 балабыз бар. Сен мени укпай чыгып карышка каласың деп жатат. Эгер де күйөөңүз бакканга кудурети жеткен болсо, ага мүмкүнчүлүк бериңиз. Ал чыгып иштесин, эркек киши иштеш керек, аял кишини багыш керек дегендей. Күйөөңүздү мактаңыз, жакшы жактарын айтыңыз, азаматсың деңиз, кыйынсың деңиз, акылдуусун деңиз, сен биздин бааласың, колуңдан келет деп мындай бир жакшы сөздөрдү айтып, ыраазычылык айтып, рахмат айтып, бизге ушундай кийим кечен алып берип атасың, бизди тамактандырып атасың. Ушунуңа рахмат, бар бол, баатырым,
жароо керим кыйыным деп койсоңуз балким жашооңуздар өзгөрөт деген ойдобуз. Менин абысыным тырмак боегонду үйрөнүп Россиядан иштейм деп жатат. Болобу бул ошол тырнак боегонду эмне менен боейт, кандай адамдарды боейт, ушунда ичинде бир чоң маселе бар. Эгерде шариятка тыюу салган, суу өткөзбөй турган нерселерди колдонгон болсо анда дурус эмес. Ассалому алейкум, аялдар намаз окуган коомат айтышы шартпы? Жок, аялдар намаз окуганда азан дагы айтпайт, коомат дагы айтуу шарт эмес. Намаздын аягында 33 жолу зикир айтууда ар бир зикирдин астында кайсы сөздөрдү айтыш керек? Намаздын астында айтууда ар бир зикирдин астында кайсы сөздөрдү айтыш керек? Негизи кандайды бир сөздөрдү айтуу шарт эмес. Субханалла, алхамдулилля, аллаху акбар деп айта берсеңиздер деле жарай берет. Кантип такыва болуш керек? Такыбалыктын бир эң оңой жолдордун бири азыр биздин сүйлөп аткан темабыз, алда болсо ыраазы болуу, кудайга ыраазы болуу, жашооңузга ыраазы болуу, үй бүлөңүзгө ыраазы болуу дегендей. Ассалому алейкум, биз келинчегим экөөбүз урушканда көп жолу ажырашабыз деп айттык эле, бирок талак айтылган эмес, нике жаңыртышыбыз керекпи? Негизи талак маселеси телевизордон суралбайт, телефондон суралбайт, муфтиятта 15-чи кабинетте атайын фатва бөлүмү бар, ушул жерге келип сурашыңыздар керек. Ажырашалык же ажырашабыз деген сөздөр менен негизи талак түшпөйт да, бирок ошондой болсо дагы келип тактап койгонуңуздар дурус болот. Талак деп айтылган эсте жок, айтылса дагы 3 жолу айтылган эмес. Эми талак маселеси телевизордон суралбайт. Ассалому алейкум, Санжар досума дуа кылып коюңчу, үйлөнө албай жүрөт, мага да рахмат. Алла Таалам силерге жакшы жубай берсин. Алла Таалам силерди ушул эки дүйнөгө кызмат кылуучу ыймандуу момун пенделерден кылсын деп жараткандан тилеп кетмекчибиз. Азиз келген учурда Фатиха сөзүн 32 айтса болобу? Эгерде сүрө максатында окуган болсо болбойт. Дуа иретинде анын ушу Фатиха сүрөсүнүн ичиндеги кээ бир сөздөрдү айтып дуа кылса боло берет. Дуа иретинде. Менин күйөөм мендин экинчи аял, менин күйөөмдүн экинчи аялымын. Күйөөм менде болуусу бар туруп үйлөндүк. Ортобузда ак никебиз бар, бирок баары бизге каршы. Мен аябай кыйналдым. Кантсем экен, ажырашайын десем өзүмдү дагы кыйнайм. Дагы бири бирибизди жакшы көрөбүз. Эми бул маселе биздин коомчулукка азыр жат көрүнүш болбой баштады десек болсо керек. Сабыр кылыңыз, Кудай Таалага дуа кылыңыз, жаратканга көп көп дуа кылыңыз, жакшы мамиле кылыңыз дегендей. Алла Таалам сиздерге үй бүлөлүк бакыт берсин. Саламатсызбы? Сизге ден соолук, ишиңизге ийгилик. Менин суроом төмөндөгүчө. Мен эртең мененки багымдат намазды кечкурун куптан намазын окусам болотпу? 5 окуганга иште жетишпейт экенмин. Намаз окугандын санына кошуланбай. Намаз окуганга жетишесиз. Биз кээде ушинтип өзүбүзгө өзүбүз дароо астыбызга дубал куруп коебуз. Жетишпейм деп жетишесиз. 5 убак намаз окуш оп-оңой, жеп жеңил. Окуйм деген сизде чын жүрөктөн ишенич болсун, ниет болсун, намазды окуй аласыз. Багымдатты окуңуз, куптан да окуй бериңиз. Пешимди, асырды, шамды оп-оңой окуйсуз. Абетке чыгасыз, абет учурунда окуп алсаңыз болот. Даратканага барасыз дегенде, ишке чыгасыз дегенде асырды окуп алсаңыз болот. Намазга 5 мүнөт гана убактыңыз кетет. Намазды 5 убак окуганга аракет кылыңыз. Саламатсызбы? Келиндерди жүгүнүүсү туурабы? Келиндерди негизи жүгүнүү биздеги кээ бир жерлерде аябай эле четтен чыккан, бүгүлүп, аябай терең бүгүлүп, эгерде ушул жүгүнбөсө аны ушул динден чыгып кеткендей көрүү, албетте бул дурус эмес. Анан кийин эгерде урмат сый болгон болсо, жөн эле көрүшүп саламдаш максатында башына ийкеп болгон болсо бул жерде маселе жок. Анан кийин аны алып келип казан аягына жүгүндүрүп, идиш аягына жүгүндүрүп, анан көрүнгөн жерде ага инисине, чоң кичүүсүнө, баарына көчөдө болобу, тойдо болобу кыйнай берүү балким кандайдыр бир деңгээлде дурус эмес. Менин эгиз балдарым бар, экөө бирге жүрүп, бирге турууну каалашпайт. Алар 18 жашта, эмне кылуум керек? Бул тарбия. Бир тууган бир тууганга муктаж.
Бир тууганын сыйлаш керек. Өз агаңды агалай албасаң, башка бирөөнү сагалайсың дейт кыргыз. Ошондуктан буларга ушул сөз түшүндүрүш керек. Бир тууганга эң жакын адамы, киндиктеши, ага бири-бирин сыйлабаса эртеге башка бирөөгө зар болот, кор болот дегендей. Бир тууган үчүн күйүш керек, бир тууган үчүн жанын бериш керек. Теги бир туугандары жөнүндө, жакындары жөнүндө алар менен олтуруп жакшынакай бир сүйлөшүш керек, жанындагы жоро жолдоштордун чөйрөсүнө өзгөртүү керек. Саламатсызбы? Менин суроом: апам арак ичет, ичкилигин көргөн сайын энеге деген мээримим муздап барат, эмне кылсам болот? Эне бул сиздин эң дүйнөгө алып келген адам, эне бул сиздин бейишиңиз, энеңиз сиздин көзүңүздүн кареги, энеңизге дуа кылыңыз, даават кылыңыз, акырын айтып түшүндүрүңүз. Эне эң жакын адамы баласы болот, энеге эң жакын адамы кызы болот, баласы болот. Ага акырын айтып деп түшүндүрүп, мээрим төгүп, акыл үйрөтпөй, мээрим төгүп, балалык мээримиңизди, кыздык мээрим төгүп сүйлөшкөн болсоңуз, мен ойлойм энеңиз өзгөрөт. Алла Таалам сиздерге жардам берсин. Атам апамды урат, ичет, мурда намаз окучу, азыр намазды окубайт. Чоң атам каза болгон, чоң энем бар, чоң атама зыян тийбейби, алдын ала Аллах ыраазы болсун. Албетте, баланчанын баласы деген сөзү менен чоң атаңызга дагы зыяны берет. Алла Таалам жардам берсин. Кээ бир ата энелер бар, өкүнүчтүүсү ушундай арак ичкен, үйүндө күндө тополоң, балдарына тынчтык бербеген, үй бүлөсүнө тынчтык бербеген, апаларына тынчтык бербеген, ата энесине тынчтык бербеген ушундай кээде өкүнүчтүү окуялар кездешет. Алла Таалам мындай ата энелерге жардам берсин, ыйман берсин. Кудайым буларды туура жолго баштасын деп жаратканга жалбарабыз. Мындай иштердин баары ушул жараткандын колунда. Биз себепчи гана айтып деп аракет кылышыбыз керек, анан туура жолго салуу бул жараткандын колунда. Умра ажыга бирден карыз болуп туруп, бирөөдөн карыз болуп туруп барса болобу? Банктан эмес, же бүтүндөй карызы жок болуп анан барабы умра ажыга да? Ажыга жана умрага барууга карызың жок болушу шарт эмес, бирок карызыңды төлөп койгонуң дурус болот. Эгерде акчаңыз бар, бирок ошол учурда, бара турган учурда жок болуп калып бирөөдөн карыз сурап барсаңыз, боло берет, эч кандай ал умурага, ажылыкка зыянын тийгизбейт. Ассалому алейкум, ата энемден кантип ыраазычылыгын алсам болот? Ата энеңизге көп көп дуа кылыңыз, жакшы мамиле кылыңыз, жардам бериңиз, байланышып туруңуз, ата энеңиздин жакындары менен жакшы мамиледе болуңуз. Ошол сизди ата энеңиздин ыраазычылыгын алууга балким себепкер болот. Ар дайым ар намаздан кийин ата энеңизге дуа кылыңыз. Ассаламу алейкум, таксыр: күйөөм эч нерсеге ыраазы эмес, караталаш, таарынчаак, ушунчалык көңүлүмдү суутат, эмне кылса да жакпайт. Жаман болуш бир паста, жакшы болуш аста аста дейт. Рахмат айтыңыз, ыраазы болуңуз. Ошондой күйөөңүз бар экендигине, жоктон көрө жогору күйөөңүз бар экендигине ыраазы болуп, анын жаман жактарын көрбөй, жакшы жактарын айтып деп мактап айтып туруңуз. Эрди эр кылганда, эрди жер кылганда катын деп коет. Кыргыздарда бул сөз бекерден эмес. Эгерде күйөө жакшы болсо, ошол аялды түздөп кетет. Эгерде аялы жакшы болсо, күйөөсүн түздөп кетет. Талыкпаңыз, чарчабаңыз, көңүлүм калды деп айтпаңыз, жаман көрөм деп айтпаңыз, жакшы көрөм деп айтыңыз, оңолот деп айтыңыз, мактаңыз. Ар дайым ага жакшы насаатыңызды айтып турсаңыз, жакшы сөздөрүңүздү тартуулап турсаңыз, жашооңуз ошондо гана өзгөрөт. Кемчилигини көрбөгөнгө, жакшы тарабын көргөнгө аракет кылыңыз. Түштөн нур көрсө эмне болот? Түшүңүздөн нур көргөн болосуз. Балким Кудай Таалам сизди жакшы жака чакырып аткандыр. Алла Таалам сизди ушул намаз окуганга, намаз окуп жүрсөңүз, түнү менен намаз окуп, ушул жүзүңүзгө, жашооңузга нур алып келүүнү балким бир чакырыктыр. Ошондуктан ыймандуу болуңуз, намаз окуңуз. Ассаламу алейкум, сөзсүз оронуп жүрүү парызбы? Себеби мен намаз окуйм, бирок оронбойм. Уяттуу жерин жаап жүрүү, авыратын жаап жүрүү мусулманга парыз. Ошондуктан
Оронгонго аракет кылыңыз, ороноңуз. Алла Таала Куран Керимде бизге аялдарды сулуу жерлерине, авраттарына жаап жүрүүгө буйурган. Канчалык жашырган сайын, канчалык берметти жашырган сайын кымбаттуулук көтөрүлөт деп коет. Сиздер кымбат жансыздар, сулуу жансыздар. Ар дайым сиздер катылып турганыңыздар дурус болот. Устаз акыреттик дос, досум бар эле, азыр ал досум менен байланыш болбой жатат. Ал досум каякта таппай калдым. Аракетте акыретте эмне болот? Балким ушул сиздин изилдегениңиз, ушинтип суроо салып турганыңыз балким досуңузга жакын арада Кудай Таалам жолуктурар. Алла Таалам жардам берсин деп кетмекчибиз. Ассалому алейкум. Бизде кыргыздарда илгертен кут деген бар. Балан чага кут түшкөн деген туугандарды билем. Ошого кандай караш керек? Кут деген сөздүн мааниси көп. Кут деген сөз негизи береке деген сөз. Эгерде ушул сөз мааниде айткан болсо эч кандай маселе жок. Бул адам берекелүү жүрүмү, туруму, кылган иши береке бар деп айтылган болсо эч кандай сөз жок. Анан кут түшкөн дегенде ал көз ачыкка дагы кээде колдонулуп калышы мүмкүн. Ушундай бакчыларга дагы колдонулуп калышы мүмкүн. Ушундай сөз болгон болсо албетте ал дурус эмес. Ассалому алейкум. Жолдошум бала чагынан бери намаз окуп жүрүп азыр окубай калды. Мастура жамаат менен даватка чыгып келели десем көнбөй жатат. Кандай кылсам болот? Алла Таалам жардам берсин. Биринчиден көп көп жаратканга дуба кылыңыз. Жакшы достор менен чөйрөсүн өзгөртүңүз. Ошол кээ бир адамдар ушундай болот, эч кимдин сөзүн укпайт, бирок кээ бир гана кол менен эсептей турган адамдардын сөзүн угат. Ошол адамдар келип насаат кылсын, даватка чыгып келсеңиздер балким түзөлөр. Ассалому алейкум. Аял күйөөсү узак убакытка чейин бөлөк жашаса 2 жылда нике бузулабы? Жок, нике бузулбайт. Нике 10 жыл башка-башка жашаса дагы, эгерде талак түшпөсө нике бузулбайт. Ассалому алейкум. Кирип болуп чыйрыгып жатканда дарат албай таям менен окуса болобу намазды? Рахмат. Эгерде таям алсаңыз, дарат алсаңыз, ден соолугуңузга олуттуу бир зыян келет деген катуу коркунуч болгон болсо, анда же аябай суук жерде болсоңуз, анда уруксат берилет. Анан жөн эле ар бир кирип болгондо эле кичине мурдуңуз быргыктап калса деле таямга өткөнүңүз дурус эмес. Саламатсызбы? Менин күйөөм мас болуп 100 талак бердим кете бер деп айткан, бирок жашайбыз. Талак түшөбү же кандай? Талак маселеси телевизордон суралбайт. Талак маселесине тим башкармалыкка келип 15-ci кабинетке келсеңиздер адистер жооп берет. Саламатсызбы? Намаз үйрөтүүчү үстүндө жазуусу бар, жай намаздарга намаз окуса болобу? Жолдошумдун 2-жубайымын. Ортобузда түшүнбөстүктөр көп болот. Мени биринчи аялына көп салыштырат. Ачуумду баса албай көп урушабыз. Кантип ынтымагыбызды бекемдесем болот? Намаз окуганда астыңыздагы жазуулардын эгерде үйрөнүп намазыңызды билген болсоңуз, таза баягы жазуу жок намаз, жай намаз болгону дурус болот. Күйөөңүздү менен ачууңуз келбесин, ачууңузду басыңыз. Ар дайым күйөөңүз менен жылуу сүйлөшүңүз. Жылуу сөз жыланды ийинден чыгарат дейт. Жылуу сөз жан эргетет дейт. Жаман сөз жан кейитет дейт. Күйөөңүз менен ар дайым жылуу сүйлөшүңүз, жакшы мамиле кылыңыз, ысык чайын бериңиз, ысык тамагын бериңиз. Үйгө келгенде жылмайып тосуп, кайра үйдөн чыгып баратканда жылмайып узатыңыз, ачууңузду ичиңе жутуңуз. Анан ушул мезгилде күйөөңүз өзгөрөт. Ассалому алейкум. Үйүн ичинде жоолук салбай эле жүргөнгө болобу? Ооба, үйүн ичинде эгер махрам намахрам адамдар жок болгон болсо, анда жолуксуз жүрө берсеңиз болот. Ассалому алейкум. Мен багымдат намазына гана окуйм, эч нерсе болбойбу? Намаз 5 убакыт намаз парыз кылынган, 5 убакыт намаз окуганга аракет кылыңыз. 5 убакыт намаз окуганга аракетиңиз. Багымдатты окусаңыз, демек 5 убакытта окуй аласыз, колуңуздан келет, колуңдан келет деп бүгүндөн баштаңыз. Таксыр даватка чыгуу бул шариятта барбы же жокпу? Ал сүннөтпү же парызбы? Чыгышка даават деген нерсе бар. Даават бул ар бир мусулманга парыз. Ар бирибиз жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарышыбыз керек. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, даватка 3 күн 40 күнгө чыгуу бул парыз да эмес, сүннөт да эмес, мустахап да эмес. Бул жөн эле тартип,
özünüz oŋdop keliş үчүн, özünüzdü özünüz түздөп келиш үчүн, özünüz bir nesini üyrönüp keliş үчүн бул жогорку окуу жайда 4 жыл окуйсуз, ошо окшош жөн эле тартип. Орто мектепте 9 жыл же болбосо 11 жыл окуйсуз, ошол 11 жылды окуу тартиптелген сыяктуу жогорку окуу жайда 4 жыл окуу милдеттүү түрдө окулу тартиптелген сыяктуу даватка 3 күн чыгуу, 40 күн чыгуу, 4 ай чыгуу ошондой эле бир тартип. Ал эч кандай парыз да, сүннөт да эмес. Саламатсызбы, кайын журтка жүгүнгөнгө кандай карайсыз? Рахмат, бул суроого жооп бердиге окшойт. Эгерде саламдашуу максатында башыңызды ийкеп саламдашып турсаңыз, бул жерде маселе жок. Анан кийин жүгүнүү дегенде эгерде баякы сыйынган сыяктуу, рүкү кылган сыяктуу, сажда кылган сыяктуу казан аяка, идиш аяка, кухняга, ашканага деп салам салдырган жерлер бар экен. Эгерде бул максаты болгон болсо, албетте булар дурус эмес. Сый урмат менен саламдашып башыңызды ийкеп коюшуңуз бул эч нерсе болбойт. Ассалому алейкум. Аял заты кайсы билимдерди алса болот? Аял заты эркектерге эмне билүү парыз болсо, аялдарга дагы ошол илимди билүү парыз. Пайгамбарыбыз айтат, ар бир мусулман эркекке жана аялга илим алуу парыз деген. Өзгөчө аял киши үй ишине, өзүнө аял кишилерге тийиштүү маселелерди билиши парыз. Өзгөчө жаш балдарды тарбиялай турган намаз, орозо, ошо маселелерди билүү дагы аял затына парыз болуп эсептелет. Жолдошум намаз окубай жүрөт, ал эми өзүм окуйм. Жолдошум намаз окусун деп хиджаб да кийип жүрөм. Жолдошум кантип намазга азгырсам болот? Суранам, айтып коюңузчу, Аллах ыраазы болсун. Намазга азгырбайсыз. Азгыруу деген сөз бул жаман жака чакыруу деген сөз. Намаз окусам болот, намаз окууга чакырсам болот деп айтканыңыз дурус болот. Намаз окуңуз, күн сайын жакшы сөзүңүздү тартуулаңыз, эч качан чарчабаңыз. Ар дайым биз бир эмгек кылганда эч качан чарчабашыбыз керек. Мындай карасаңыз, жамгыр же болбосо тамчы ташты тешип өтөт. Ушунчалык катуу ташты тешип өтөт. Эмнеге? Ал тынымсыз эмгек кылгандык үчүн. Сиз дагы эгерде күйөөңүздү ыймандуу болсун десеңиз, эгерде намаз окусун десеңиз, ал үчүн тынбай эмгек кылышыңыз керек. Жаратканга жалбарып сураңыз, күйөөңүзгө ар дайым жакшы мамиле кылыңыз, жакшы сөз айтыңыз. Анан 3 күнгө дааватка же болбосо 40 күнгө дааватка чыгарып берсеңиз, ошол жактан намазды мыкты үйрөнүп келет. Ассалому алейкум устаз, сиздердей аалымдар, устаздар бар болуп, биздин амалдарыбызга себеп болуп атканыңыздарга миң мертебе шүгүр. Аллах таала мегирине бактылуулугун берсин сиздерге. Алла ыраазы болсун. Сизге дагы рахмат айтабыз, бар болуңуздар. Сиздер колдоп турсаңыздар, сиздер өнүгүп өсүп турсаңыздар, Кудай буйруса жакшылыктар алдыда деп кетмекчибиз. Бизде рекламалык тыныгуу бар окшойт, ошол рекламалык тыныгуудан кийин кайрадан жолугабыз. Дагы бир жолу ассалому алейкум урматтуу теле көрүүчүлөр, назарыңыздарда шарият теле берүүсү. Биз түз эфирде ушул коомубуздагы бир улуттуу маселе жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Элибизден келген суроолорго жооп берип аткан учурубуз. Биз бүгүн эгер бактылуу болгуң келсе ыраазы болуп жаша деген теманын тегеринде сөз кылып отурган учурубуз. Ыраазы болуу бул жүрөккө бейпилдик, тынчтык. Ыраазы болуу бул дагы да жакшылыктардын көбөйүшүнө чоң өбөлгө экендигине, ыраазы болуу бул адам балашынын өзүнүн өнүгүп өсүшүнө чоң себепкер болушу жөнүндө бир нече аят хадистерде айтып өттүк. Эгерде өзгөрүүңүз келсе ыраазы болуп жашаңыз, ушунчалыгына ыраазы болуп жашаңыз. Ооруп жатасыз, демек ушул оорунун артында бир жакшылык бар, ыраазы болуңуз.
кыйналып жатасыз, бир ишиңиз жүрүшпөй жатат, демек ушул нерсеге ыраазы болуңуз. Кудай таалам ушунун артында бир чоң даанышмандык бар. Баарына ыраазы болуп жашасаңыз, жүрөгүңүз тынчтык, бейпилдикке болуп жашайт экенсиз. Менин атам өтүп кеткенине 2 жыл болду. Апам 53 жашта болчу. Бизге айтпастан турмушка чыгып кетти эле. 20 күнчө жашап кайра келип алды. Чоң энем бар болчу, бизди элге уят кылды, киргизбег эле деп жатат. Эмне кылсак болот? Апамды жолго салыш кыйын болду. Молдолорго окусак болбоду. Энеге таарынып болбойт. Эне бул табигый баягы өзүнүн тартуу күчү бар дегендей, табияты бар дегендей, турмушка чыккан болсо, ак нике менен чыккан болгон болсо, ал күнөө иш кылган жок, туура эле иш кылган. Ошондуктан энеңизге жакшы мамиле кылыңыз. Эч качан эненин энеге таарынып, эненин кемчилиги айтылып деген нерсе болбош керек. Энеңизге жакшы мамиле кылыңыз. Энеңиз сиз үчүн жанını, канını, бүтүндөй өмүрүнү тартуулаган адам. Ошондуктан энеңизди сыйлаңыз, энеңизди урматтаңыз, анча мынча кемчилигин көз жумуңуз, итаабат кылыңыз, жакшылыкка чакырыңыз. Энеңизге сиз күйбөсөңүз башка эч ким күйбөйт. Ошондуктан энеңиз менен мыкты жакшы мамиледе болуңуз деп кетмекчибиз. Азанды укпай калса азанды айтып окуш керекпи? Азан айтуу сүннөт, күчөтүлгөн сүннөттөргө кирет. Эгерде үйдө болгон болсоңуз же азан угулбай калса сөзсүз азан айтуу шарт эмес. Карыз намазды кайерине чейин окуса болот. Карыз намаздардын парыздарын гана окуйсуз. Кийинки суроого өтсөк, устаз, менин жолдошум менен апамдын мамилеси жакшы эмес, ортодо кыйналам. Апам жашаба дейт, жолдошум мени ук дейт. Жолдошуңузду угуңуз, жолдошуңуз менен мыкты мамиледе болуңуз. Сиз жолдошуңуз сиздин азыркы бүгүнкү күндө сиздин кожоюңуз, жолдошуңуз менен жашайсыз. Аял киши эне мээримдүү адам болот, кээде мээрими акылынан үстөмдүк кылышы мүмкүн. Ошондуктан күйөөңүздү угуңуз, күйөөңүз менен жашаңыз. Апаңыз кечирет, апаңыз сиз үчүн жакшылыктарды тилейт дегендей, анан күйөөңүз менен балким ажырашсаңыз, кыйналышыңыз келечекте жашооңузга балта чаап алышыңыз толук ыктымал. Ошондуктан күйөөңүздү угуңуз. Эч качан күйөөңүздөн башка адамдарды укпаганыңыз жакшы болот. Кантип жөнөкөй болсо болот? Жөнөкөй болом деген түшүнүк сизге кириш керек. Мен жөнөкөймүн, жөнөкөй болом, кичпейил болом деген сиздин түшүнүгүңүзгө кирсе, акылыңызга кирсе, жөнөкөй болосуз, кичпейил болосуз, текеберленбей каласыз. Түшүнүктү өзгөртсөңүз баары өзгөрөт. Ала качып үйлөнсө болобу же келишиппи? Шариатта келишип, куда түшүп, колун сурап, анан кийин үйлөнүш керек. Ушул шариатка дагы, каада салтыбызга дагы баарына туура келчү. Сыйлаганыңыз, кайын журтуңузду сыйлаганыңыз, кайнатаңызды сыйлаганыңыз, тууган урууңузду, келечектеги жубайыңызды сыйлаганыңыз ушул келишим менен үйлөнгөнүңүз. Ассалому алейкум устаз, мен акыркы убакта намаздарыма кош көңүл болуп кетип атам. Эмне кылсам болот? Багымдатка тура албай атам. Ниетиңизди түздөңүз. Кечинде жатканда жакшы ниет кылып жатыңыз, намазга турам деңиз. Мусулман адам күнөө кылган болсо жүрөгү кайгырат. Ар дайым ушул ибадаттын үстүндө ой жүгүртөт. Оюңуз ар дайым ушул намаздын үстүндө, намаз окуймун, жакшылык кыламын деген нерсе болгон болсо, намазыңыз бекемделет. Чөйрөңүздү жакшы адамдарга өзгөртүңүз. Дамылак усулу жок жүрсө эмне болот? Шарт жок болсо? Бүгүнкү күндө шарт жок деп айтуу дурус эмес деп ойлойм. Шартты түзүшүбүз керек. Качанга чейин койлорду кошкош деп малдарды жылдырып коюп, анан кийин малканага короого кирип кыргыз жуунат. Бүгүн мен ойлойм, ойгончу мезгил келди, ойлончу мезгил келди. 10,000 сом, 15,000 сом акча кетет. Үйүңүздүн ичине жакшылап шарт түзүңүз. Ден соолугуңузду кааласаңыз, келечегиңизди кааласаңыз, урпактарыңызды жакшы болушун кааласаңыз, келечектеги балдарыңыздын, жубайыңыздын, үй бүлөңүздүн, ата энеңиздин ден соолугун кааласаңыз, үйүңүздүн ичине жакшынакай шарт түзүңүз. Бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүк бар, жада калса айыл жергесинде, жада калса тоо жергесинде мүмкүнчүлүк бар. 10-15,000 сом акча кетет. Ушуну
кайдыгер карабастан ушул маселенин үстүндө иштеңиз деп айтат элем. Ошондо гана мүмкүнчүлүк шартта болот. Анан эгерде шарт жок, ушунчалык суук, тоолуу жерде жашаган болгон болсоңуз, ушул 1 саат, 2 саат ушул намаздан намазга чейин гана уруксат берилет. Ушул намазды бир намазда калтырбай кайра тазаланып жуунуш керек болот. Бул биринчиден, экинчиден, анан үчүнчүдөн кусул кылбай жүрүү ден соолукка дагы аябай олуттуу зыян экендигин дагы эске туту билишибиз керек. Ассалому алейкум, мен балалуу боло элекмин, түшүмдө бала эмизип жатыпмын, эмне болот? Анан түшүмдө ар дайым караңгы жерлерде жүрөм. Алла таалам Кудай буюрса сизге бала берет экен, Кудай буюрса Алла тааладан жакшылыкты үмүт кылыңыз. Имандуу, элине жерине кызмат кылуучу пенделер урпак насып кылсын деп жаратканга дуа кылыңыз. Ассалому алейкум устаз, эгиз балдарга сөзсүз окшош ат коюу керекпи же окшош болбосо деле боло береби? Окшош болбосо деле боло берет, окшош коюш шарт эмес. Шамдан кийин арыктан суу алса болбойбу? Ал жөн эле балким кемпирлердин сөзү болушу мүмкүн. Сууну кайсыл убакта болбосун алсаңыз боло берет. Шамга караңгыда суунун алганга албаганга эч кандай тиешеси жок. Ассалому алейкум, 4 рекет парыз намаздын казасын окуганда 3-4 рекеттерде зам сүрө окулабы? Парыздарды эгер парыз окуган болгон болсоңуз зам сүрө окулбайт. Парыздарда 3-4 рекетте зам сүрө окулбайт. Саламатсызбы? Нило деген чынбы же калпы? Ишене албай жатам. Мен ушул кыскартып жазган сөзүңүздү кечирип коесуз, түшүнө албадым. Андан кийинки суроого өтсөк. Түшүндө талак сөзүн укса эч нерсе болбойбу? Түшүңүз түлкүнүн богу деп койчу. Биздин чоң энебиз түштөгү болгон нерселер эч качан биз аны улуттуу кабыл албашыбыз керек. Өзгөчө шарыятка тийиштүү маселелер болгон болсо ал эч кандай зыян бербейт. Менин кызым 5 айлык болуп калды, аты Раяна деп койгонбуз, бирок кайненемге жакпайт. Мен башкача коеюн деген элем деп эми урушуп атат. Зияда деп өзгөртөбүз деп атат. Бул туурабы? Раяна деген ат деле жакшынакай ат. Зияда деген сөз деле ушул ыйманы күчтүү болсун, ашыкча болсун деген мааниде мен түшүнүп атам. Эгерде ушундай болгон болсо боло берет. Маселе жок. Эгерде кайненеңиздин көңүлүн карасаңыздар атына өзгөртүп кое берсеңиздер болот. Же болбосо документте Раяна болуп кала берсин да Зияда деп атап коюңуздар. Кайнененин, эненин көңүлү оорутпаңыздар. Арызды кайтарам десем ал адамды эч мен жакын арадан бери хижаб кийип калдым. Алхамдулилла. Бирок менин ыйманым өтө эле алсыз болуп жатат. Кандай кылсам болот? Дуа кылып коюңуздарчы. Алла таала сизге жардам берген болсун. Эгерде Бишкекте болгон болсоңуз ушул Бишкектеги аялдар ар дайым лекция болуп турат. Кыргызстан ислам университетинде жумасына бир жолу, анан башка аялдар борборлорунда сабактар өтүлүп турат. Ушул жерге келип катышып туруңуз. Эгерде элиттүү жерде болгон болсоңуз бир махрам таап агаңыз мененби күйөөңүз мененби табатка чыгып келгениңиз дурус болот. Карызды кайтарам десем ал адамды эч эле таппай атам. Ал адамдын атынан садака кылып берсем болобу? Жазакаллаху хайран. Эгерде азыраак акча болгон болсо ал адамдын атынан жакшылык кылып кайрымдуулук кылып койсоңуз жарай берет. Эгер 100 000, 200 000 болсо анын өзүнө бергенге аракет кылганыңыз дурус болот. Ассалому алейкум, каза болуп калган касыр намаздарды кантип анан кандай ниет кылабыз? Ясмина деген аттын мааниси кандай? Каза намаздарды эгерде билбесеңиз ушул акыркы жолу же биринчи жолу же акыркы жолу каза кылган багымдат намазын, пешим намазын деп ниет кылып окуй бересиз. 2 рекеттүү 2 рекет, 4 рекеттүү 4 рекет, 3 рекеттүү 3 рекет ниет кылып окуйсуз. Ясмина деген жакшы ат, гүлдүн аты, анын маанисине мен азыраак эстей албай турум. Башында конуп кеткенче эки маал намаз окуп, кийин азандан кошуп кетсек болобу же сөзсүз 5 маалдан башташ керекпи? Намазды баштаңыз. Бүгүн бисмилла деп багымдатты окуп баштаңыз, анан 5 маал өзү келет.
Ошондуктан беш маалга ниет кыла бериңиз, намазды багымдаттан эртеге окуп баштаңыз да пешимди дагы окуйм деп ниет кылыңыз. Ассаламу алейкум, биз намаз окубуз, кээде жолдошум экөөбүз кошулганда намазым окулбай калат, ошол күнөөбү? Албетте, бул күнөө, намазды калтырбашыбыз керек. Намазды калтырбашыбыз керек. Намаз бул парыз, калтырганга мүмкүнчүлүк жок. Ассаламу алейкум, шам намазын каза кылып алсаң, казасын окуганда үн чыгарып окуш керекпи? Өзүңүз окуган болсоңуз, каласаңыз үнүңүздү чыгарып окуйсуз, каласаңыз үнүңүздү чыгарбай окуйсуз, шарт эмес. Менин агам бар, көптөн бери үйлөнбөй жүрөт, туа кылып коесузбу, дем салдырса жардам береби? Негизи Алла Таала биринчиден жардам берген болсун, ден соолук берген болгон болсун. Анан негизи түшүнүгүнү оңдош керек. Түшүнүктү оңдосок балким тез болсо керек деп ойлойм. Анан жаш өткөндөн кийин ушундай адамга кыз, жаш өткөн кызга жигит жакпай калган учурлар болот. Аларды ушул дуа кылып мүмкүн болсо сүйлөштүрүп эле дароо көп узатпай бир көрсөтүп эле үйлөп койгон дурус болсо керек. Мен бирөөнү тарынтып алдым, бирок кечирим сурадым. Бирок ал кечирбей койсо эмне болот? Кечирим сураганыңыз бул жакшы нерсе, кечирбесе Кудай сизди кечирет, Алла Таалага жалбарыңыз. Аялынан күйөөсү ыраазы болсо бешикке кирет дейт го. Бирок менин атам негедир апамдан нааразы, ортодо көп түшүнбөстүктөр болот жана акча жагынан да проблема болот. Аларга анан кандай чара көрсө болот? Бала эч качан ушул ортодогу кийилишпеген негизи дурус болот. Көп-көп дуа кылыңыздар. Анан түшүндүрүү ишин акырын даанышмандык менен жүргүзүш керек. Албетте күйөөсү ыраазы болсо анан кийин аялы бейишке кирет деп келет. Бул ушул такыба, Кудайдан корккон күйөө болсо, Кудайдан корккон аял болсо ушулар жөнүндө сөз кетип атат. Анан кээде күйөөсү арак ичет, күйөөсү туура эмес жолдо жүрөт, аялы намаз окуйт болушу мүмкүн. Кээде аялы туура эмес жолдо жүрөт, күйөөсү намаз окугандай болушу мүмкүн. Эгерде экөө тең ыймандуу болгон болсо, анда намаз окуган болсо, түз жолдо жүргөн болсо, анда экөөнү мындай ортосуну түздөгөнгө аракет кылышыбыз керек. Эгерде кемчилик кайсы бир тарапта болсо, ошол жака көбүрөөк басым жасашыбыз керек. Келинчегим, кыздарым менен үйдө жамаат болуп намаз окусак болобу? Жолун түшүндүрүп бересеңиз болот. Намазды сиз өзүңүз мешитте имам болгондой эле имам болосуз. Аял артыңызда кыздарыңыз, аялыңыз жамаат болуп окусаңыздар дурус болот, сооптуу болот. Келинчегим, кийинки суроого берсек, эгерде суроо көп болсо кийинки суроолорго өтөбүз. Кийинки суроолорго өтөбүз, эгерде мүмкүнчүлүк болсо. Эки кыз мага бир учурда тебиз деп жатат, чогуу алсам болобу? Тиебиз деп жатат дейби. Кудай Таалам сага жардам берсин. Кудуретиң жетеби, духуң жетсе бир жөн, анан жөн эле тамашалашып суроо берип атсаң, Кудай өзү кечирсин. Эгерде үйлөнө элек болгон болсоң, биринчи бирине жет. Анан тием дегендер толтура болушу мүмкүн. Алам дегендер дагы кээде толтура болушу мүмкүн да, качанда ошол чөжөнү күздө санайбыз деп коет, мынакей мынакей дегенде алардын эч кимсин таппай калышың толук ыктымал. Кичинекей балдарыма сүрөлөрдү үйрөтсөм тилдери кээ бир тамгаларга так келбейт, ката болуп калып жатат. Жаш балдардын тамгага тили келбейт албетте, бирок ошондой болсо дагы алар үйрөнө бериш керек, алар чоңойгондо түздөп оңдоп алат. Балдарым садикке барат, анан жаңы жылдык майрамга даярданышат, барса болобу? Жаңы жыл бир жылда бир жолу келет, балаңызды жөнөтө бериңиз. Ал жактан жакшы нерселерди үйрөнүп, тамганы окушту жалышты үйрөнсүн. Багымдат намазда сүннөт менен парыздын ортосунда зикир айтсам, ошондо көбүнчө бутум талып уктап калат. Ошондо бутумду сунуп олтурсам болобу? Рахмат. Бутуңузду сунуп олтурсаңыз болот, каалагандай кылып өзүңүзгө ыңгайлуу кылып олтура бериңиз. Ассаламу алейкум устаз, УЭС дегенди которсо кандай маани түшүндүрөт? УЭС деген сөздүн сахабанын аты да, бирок УЭС деген сөздүн маанисин мен түшүнө албадым. УЭС деген негизи жакшы ат, сахабанын аты, койсоңуз болот. Саламатсызбы? Көңүлдү калтырган досумду кантип кечириш керек? Кечире албай жатам, себеби көңүлүмдү аябай калтырды.
Мінекей, сіз кечір албағаныңызды өзіңіз түптөдіңіз, кечір албай жатам, кечір албайм деп. Кечір алам деңіз, кечіріңіз, жүрегіңізде кек қалбасын, жүрегіңіз таза болсын, кішіпейіл болыңыз, бары жақсы болады. Эжемден үч кызын карайм. Эрте менен эрте жумушка барып, анан тогуздарда үйгө келип бүткөндө кечке карап чарчайм. Кечинде да барып келем. Түнкү 12 же 1-лерде уктай албай чарчап калам. Багымдат намазын таптакыр тура албай жатам. Эмне кылсам болот? Демек күндүзү чарчашсыз уйкуну эртерээк укташ керек, телефонду азыраак чукулаш керек дегендей, эртерээк жатканга аракет кылыш керек. Балдарды саат 10-11 уктатып коюп, анан эс алышыңыз керек. Алла Таала сизге жардам берсин. Аялдар Куранды өзүнө керектүү окуу зарылбы? Элдер айтат, турмушка чыкса унутуп калат дешет, туурабы? Көп Куранды жаттаса анын унутуп калса күнөөбү? Келечектен эч качан коркпошубуз керек. Келечекте унутуп калам, келечекте кыла албай калам деген нерсе болбош керек. Бүгүн барыбыз бүгүнкү күн менен жашашыбыз керек. Эртеге ким бар, ким жок белгисиз. Кызыңыз Куранды жаттасын, келечегинде пайда келет, зыян көрбөйт. Куран Керим кыямата шапаатчы болот дейт. Куранды окуган сайын даражасы көтөрүлөт дейт. Ошондуктан Куран жаттасын, окусун. Ассалому алейкум. Түшүндө пайгамбарды саллаллаху алейхи ва саллямды көрсө эмне болот? Эгерде чындап эле түшүндө пайгамбарды көргөн болсо, пайгамбарды сүрөттөп бере алса, пайгамбарды көргөндө сүрөттөп бере алса, ал пайгамбарды чындап эле көргөн болот. Пайгамбар айтат, кимде ким мени түшүндө көрсө, ал мени чынында көрүптүр деп айтат. Мен жасадым бул ишти, мен бүтүрдүм деген туурабы? Алланын жардамы менен мен бүтүрдүм деп айтсаңыз, анда эгер бир иштин аягына чыгарган болсоңуз, бүтүргөн болсоңуз, туура эле сөз. Кредит алып мал алса кандай болот? Эгерде кредитте ушул проценти менен алган болсоңуз, анда арам болот. Анан жөн эле карыз максатын айтып аткан болсоңуз, анда маселе жок. Саламатсыздарбы, менин тай эжемдин баласынын ичине 3 тамга кирип кеткен, кантип чыгарса болот? Чоң рахмат устаз. 3 тамга деп айтыштын кереги жок. Жийин болсо жийин эле деп айтыш керек. Анан коркуп аны 3 тамга деп атын өзгөртүштүн кереги жок. Бизде шаарда молдокелер бар, атайын ушу менен алектенген молдокелер бар. Ушу молдокелерге кайылганыңыздар дурус болот. Өлгөн кайын энесине күйөө баласы жаназа окуса болот. Жаназа окуса боло берет. Умра ажыга бирден бирөөдөн каза туруп барса, бул суроого биз жооп бергенбиз. Башка суроо берсеңиздер, бул суроого жооп бергенбиз. Умрага карыз алып барса болобу? Болот. Эгерде ошол мезгилде шарты болуп жаткан болсо, алып барса боло берет. Кызымды жерге койгонума 3 жыл болду. Унута албай ичип жатам, эмне кылам? Кызыңызды унутпай, ага эгерде жакшылык кааласаңыз, ага дуа кылыңыз, Куран окуңуз, арак ичкениңиз, кызыңызга зыян бергениңиз, кызыңызга күйбөгөнүңүз, өзүңүзгө күйбөгөнүңүз, келечегиңизге күйбөгөнүңүз, бүгүнкү айланыңызда жүргөн үй бүлөңүзгө, балдарыңызга кайдыгер караганыңыз акмакчылык. Арак ичкенден, ичимдиктен алыс болуңуз. Тараталганда 2 бутту калтырып коюш шашпай жууган биздин масхапта кандай болот? Экинчиси күйөөсүнө айтпай спирт салдырса болобу? Биздин ханафи масхабында ушул биринин артынан бирин дараталуу бул мустахап амалдардан. Ошондуктан бутту кургай электе, дене мүчөңүз кургай электе жууганыңыз дурус болот. Күйөөңүздөн уруксатсыз иш кылган дурус эмес, күйөөңүздөн уруксат сураганыңыз сурашыңыз керек болот. Күйөөнүн айтканын кылышыңыз керек болот. Анан ушундай кичинекей майда маселе менен кээде талдырыңызга балта, үй бүлөңүздү бузуп алышыңыз толук мүмкүн. Күйөөңүзгө баш ийиңиз. Жаңы туулган күчүктү даарылыкка шорпосун ичсе арам эмеспи? Арам. Ит күчүк болобу, ит болобу, алардын эти дагы, шорпосу дагы баары арам. Устаз азыр кызамык менен ооруп жаттым эле, врачтар вино ичүүнү сунушташты. Ушул туурабы? Туура эмес. Арамдан шыпа жок. Кызамык менен дарылары толтура, башка дарыларын колдонуңуз да, анан кийин арактан, винодон алыс болуңуз. Ассалому алейкум. Начар иштеген адамдын айлыгын кесип, жакшы иштеген адамга кошуп берип койсо эмне
болот. Кош берген тыйын айлыгын буга алып кош бергениңиз балким дурус болбой калса керек. Муну ошол жердеги балким жетекчилер ошол иштин кантип жасаганына, ишти кантип кылганына чечкени дурус. Биз бул жакта эч нерсени билбей туруп алып бер же бербе дегенибиз дурус эмес. Мен ажырашкан биринчи жолдошум Жамбылда 2 жылдан кийин турмушка чыккам, 2 балам бар, 3 жыл болду жашаганым туура эмеспи менин жашоом? Биринчи жашооңуздун ажырашкан болсоңуз, талагыңызды берген болгон болсо, жашооңуз туура эле. Анан кийин эгерде талагын албай эле качып келе берип эле турмушка чыккан болсоңуз, анда туурус эмес. Махфуза деген ысым эмне маани билдирет? Махфуза деген сөз сакталынган, жаман нерседен, жаман сөздөн сактанылган деген маани туюндурат. Менин кайненем ырым жырымга көп ишенет, көз ачыктарга да барат. Жолдошум экөөбүз ошондон көп урушабыз, эмне кылсак болот? Албетте, көз ачыкка баруу бул туура эмес, күнөө иштерден, чоң күнөөлөрдөн бири болуп эсептелинет. Анан кийин кайненеге айтканда мага мугалим сыяктуу айтпай, аларга мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек же сөзү өтө турган адамдарга айтып айттырыш керек. Ассаламу алейкум, мен азыр окууман бошобой атам, багымдатты тахаджудту окуйм, окуудан кеч келип калган намазга бошобой атам. Окууга барган учурда бардык жерде азыр шарт бар, намаз окуйм десеңиз бардык жерде окуп алсаңыз болот. Кичинекей жай намаздар бар, жай намазыңыз менен кайсыл бардык жерге келип намаз окуганга мүмкүнчүлүк тапсак болот. Ассаламу алейкум, мен бал муздак сатам, көп акча түшсүн деп айрын уясын салсам болот бу? Айрын уясын деген сөз түшүнсүн деп айрын, мен ушул айрын уясын деген сөзүңүздү кечирип коесуз, түшүнө албадым эмнени. Аарынын уясынбы, айрынын уясынбы, эмнени айтып атканыңызды мен түшүнө албадым. Ошко компаниядан кредитке телефон алса болот. Кредитке, карызга, эгер карызга алсаңыз маселе жок. Анан кийин кредитке эгерде төлөй албай калсаңыз, акчаңыз өсө турган болгон болсо, анда болбойт. Кредитке алганыңыз дурус эмес. Мен оронун быйыл бүтүрүүчү классмын. Акча керек болгондуктан айылдыбыздагы тойканалардын биринде официант болуп иштейм. Туура кылып жатамбы? Эгерде тойканада жакшы адал тойлор болгон болсо, туура эле иш, адал эмгегиңиз адал. Ал эми арам тамак, арак ташып ушундай жаман иштерге барган болсоңуз, ал жерден алыс болгонуңуз абзел. Адал иште береке бар дейт. Кудай таалам башка жактан балким береке берер. Менин кайненем жаман көрөт, мен экинчи келин болом, адам катары көрбөйт. Кичибейли болуңуз, жакшы мамиле кылыңыз, ар дайым кызматында болуңуз, көз карашы өзгөрөт буюрса. Фермерлик компания, фарм компания менен иштегенге болобу жок, болбойт. Булардын көпчүлүгү ушул көзүңүздү бояп акчаңызды алгысы келген ушундай адамдар. Булардан алыс болгонуңуз жакшы болот. Чачты боеп жүрсө дарат өтө береби? Чачты боегосоңуз ошол сууну өткөрсө дурус болот. Сууну өткөрбөй турган болгон болсо дурус эмес. Сууну өткөзбөй турган краска менен чачыңызды боеган болсоңуз, андан алыс болгонуңуз жакшы. Ассаламу алейкум, аял күйөөсү узак убакытка чейин бөлөк жашаса, бул суроого дагы жооп бердик. Эч качан ортосундагы жашоосу бузулбайт, талак түшпөйт. Талак берилсе гана жашоосу бузулат, болсо бузулбайт. Түшкө жылан кирсе эмне болот дейт? Мен жакшы түш жорганды билбейм негизи. Анан мен бул жөнүндө түшкө жылан кирсе эмне болот экен жөнүндө дагы маалыматым жок. Түш жөнүндө суроолорду сурабай койгонуңуздар эле дурус болот. Биз мамлекеттик жумушта иштейбиз, жумага барууга мүмкүнчүлүк жок. Акыретте абалыбыз кандай болот? Алла ыраазы болсун. Мен жогорку кеңешке барып бир нече жолу жума намаз окудум. Ушул жерде депутаттар дагы айлык өкмөттүн кыргыз өкмөтүнүн ичиндеги намазканага барып жумака бир нече жолу жума намаз окудум. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө шарт жок, жери жок. Уруксат сурасак баары уруксат берет. 5 убактына ошол бирден обед убакты болот, обед убакта чыксак болот. Ошондуктан жума намазды калтырганга эч кандай шарт жок деп ойлойм. Кызымды ата энеси бербей койду, ошого эмне кылсам болот? Кызым 16 жашта эле
Кызымды ата энеси бербей койду, ошого эмне кылсам болот? Мен түшүнө алган жокмун. Сиздин кызыңызбы же ата энесинин кызыбы? Кызыңызды кантип ата энеси бербей коет? Мен сиздин сурооңузга толук түшүнө албадым. Менин жолдошума каза болгонуна 4 ай 10 күн болду. Эми турмушка чыкса болобу же жолдошумдун ашын өткөрүп анан чыксам болобу? 4 ай 10 күн өткөн болсо турмушка чыга берсеңиз болот. Боюңузда болсо анда бала төрөгөнгө чейин күтөсүз. Эгерде боюңузда жок болсо 4 ай 10 күн аза күтөсүз да анан кийин турмушка чыксаңыз боло берет. Дуа кылып коюңчу. Ай күнүмө жетип калдым. Эсен аман уул перзент берсин. Аллахым рахмат намазыңыздарды дуа кылып коюңузчу. Алла Таала жеңилдик берген болсун. Алла Таала силерге элине, жерине, динине, тилине, дилине кызмат кылуучу уул перзенттерди насип кылган болсун. Агай 11 классты бүтпөй туруп сөйкө салдырса болобу? Сөйкө салдырып койсо боло берет негизи. Бизде кыргыздарда илгертен бир адатка да салт бар болчу. Кичинекейинен ушул сөйкө салып койгон адат бар ал нерсе. Шариятыбызда дагы бар. Сөйкө салып койсо боло берет. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бизде дагы жарнамалык тыныгуу бар. Бизден алыстабай туруңуздар. Жарнамалык тыныгуудан кийин кайра жолугабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу теле көрүүчүлөр. Кайра эле биз сиздер менен биргеликте шарият теле берүүсү. Бизге азыр эле суроо келип түшкөн эле. Мен суроого жакшы түшүнбөй, балким ушул эфир 1.5 саат болгондуктанбы, балким чарчап кээ бир суроолор түшүнбөй калды окшойт. Мен ошолордун кээ бирөөсүнө азыр жооп берген керек кылайын. Алдын ала азыр кызымды сурасам деп балким сүйлөшкөн кызын сурагандыр. Эгерде сүйлөшкөн кызыңызды ата энеси бербей койгон болсо, азыр эмне көп, кыз көп, бул тагдыр. Аракет кылып көрүңүз, берсе берди, бербесе нике кайып деп коет Кудай Таалам, башка балким андан да жакшырагына насип кылган болсо керек. НЛО деп андан кийин тарелкага ушу НЛОго ишенсе болобу деген бир суроо келди окшойт. Бул жөнүндө менин так даана маалыматым жок, бар деп окуганбыз. Анан кийин бул боюнча дагы өз адистери так даана жооп бергени дурус болот. Чымчыкчы сойсо дагы касапчы сойсун дейт. Ошондуктан биз өзүбүз билгенди жооп берип, билбегенибизди билбейбиз деп жооп бергенибиз дурус болсо керек. Менен 4 балам бар. Менин 4 балам бар. 5-син врачтар болду. Төрөбө деди. Төрөсөң өлүп каласың дейт. Эгерде ушундай 100% өмүрүңүзгө коркунуч келген болгон болсо, олуттуу бир зыян келе турган болсо, өзүңүзгө же эле балаңызга зыян келе турган болгон болсо, врачтарды, мусулман врачтарды укканыңыз дурус болот. Эмчи домчуга адамдарга ишенсе болотпу? Табып деп коет бизде. Эгерде табып ушул Кудайдан корккон табып болсо ишенсе болот. Анан эмчимин деп азыр бүгүнкү күндө көз ачыгы деле, бакшысыз деле, башкасыз деле эмчимин, табыпмын деп кеткендер бар. Абайлаш керек. Күйөөм күнөөсү көп адам, орозо тутат, намазды оку деп айтат. Капа болом эмне дейсиз? Күйөөңүздүн айтканын кылыңыз, намазыңызды окуңуз, орозоңузду кармаңыз. Анан кийин ар бир адам кемчиликтүү, ар бир адам күнөөкөр. Күйөөңүзгө дуа кылыңыз, жакшы жака чакырыңыз. Ушул күйөө эриңизди эр кылган сезсиз. Жакшы жака даават кылып чакырыңыз. Касыйдачы молдо жин шайтандарды чыгарабы? Бизге касыйдачы керек эле, аны кайдан тапсак болот? Жин чыгарган молдолор шаарыбызда толтура. Анан мен касыйдачы молдолорду мен билбейт экенмин. Касыйдачы молдо деген сөз өзү туура эмес болсо керек. Анан кийин жин чыгарган ушул молдокелер болсо керек, шаарда толтура. Ар бир мечитте ушул менен алектенген адамдар бар деп угам. Алла ыраазы болсун, сиздин айткан сөздөрүңүзгө акыл насаат болду. Ушундан пайдаланып мен эң жакын адамды таарынтып алгам. Мени кечириңизчи Айгүл эже, мен сизди жакшы көрөм, мага чалыңызчы дейт. Алла ыраазы болсун. Ушундай бизде өзгөрүү болсо, кичибейил болсок,
Бири-бирибизден кечирим сурап турсак, бири-бирибизге рахмат айтып турсак, бири-бирибизге ыраазы болуп турсак, бири-бирибиздин жакшы жагыбызды айтып, жаман жагыбызды жакшыртып турсак, мен ойлойм, келечегибиз алдыда. Ассалому алейкум, интернетке сүрөт койгон эже карындаштарга насаатыңызды айтып кетсеңиз, Аллах ыраазы болсун. Аял заты аруу зат, аял заты улуу зат. Жаман сөз бар, жаман көз бар дейт, аял заты өзүнүн сулуулугуну, кооздугуну мондай сөз тармактарга коюудан алыс болгону жакшы болот. Балким бул нерсе күнөөгө, балким бул нерсе ошол адамдын жаман жакка бурулушуна себепкер болуп калышы толук ыктымал. Кудайдан коркуңуздар демекчибиз. Түштө отту көрсө эмне болот? Кудай таалага көп көп дуа кылыңыз, Кудай таалага көп көп жалбарыңыз, намаз окуңуз, ыйман келтириңиз, Кудайдан коркуңуз. Ассалому алейкум, эркек балага ысым коюуда азирет ысымынын маанисин айтып бере аласызбы? Азирет деген улуу деген, азирет деген улуу адамдарга азирет деп айтылат, анан жакшы эле ат. Аялым жаңы намаз окуюн деп жатат, үйрөнгүнчө мага уюп окуса болобу? Рахмат, Алла ыраазы болсун, болот. Аялыңыз сизге уюп намаз окуй берсин, китеп карап окуса дагы боло берет. Суроолорду жаңылап турсак, ассалому алейкум устаз, дуа бар экен, менде ар дайым жаман ойлор келе берет. Эмне кылсам окутуп анан дагы дуа кирип алабы дейт. Жаман ойлор келген болсо, жаман ойдон арылыңыз. Ар дайым жакшы нерсени ойлоп жүргөнгө аракет кылыңыз. Жаманды эч качан ойлобоңуз, ар дайым жакшылыкты гана ойлоңуз. Намаз окуңуз, зикир кылыңыз, дуа кылыңыз. Ошондо бул жаман ойлордун баары кетет. Саламатсызбы? Бизге Таласка Пакистандан келдим деп бир молдо элди кыдырып, дем салып, тамар кармап, үйгө барып, үй тазалайм деп жүрөт. Ушул туурабы, жанында котормочусу да бар экен. Мен бул жакта туруп, ал туура же туура эмес деп айта албайм. Дем салган нерсе шариятыбызда бар. Анан кийин кандай адам аякта, кандай адам жүрөт, мен бул жакта туруп, анан билбей туруп ал жөнүндө сүйлөгөнүм дурус эмес. Арзу деген баланын ысымы эмнени түшүндүрөт? Арзу деген бул каалоо деген маанини түшүндүрөт негизи. Анан мен башка маанисин билбейт экенмин. Нурлан өкүл атама дуа кылып коесузбу? Больницада жатат эле. Алла таалам ооругандарга шыпа берсин. Алла таалам тез ата энесине, балдарына сүйүнүч татуулап үйүнө баруусун ар бир ооруу адамга насип кылган болсун. Бизге дуа кылып коюңузчу, балалуу болбой жатабыз. Алла таалам бала сурагандарга бала берсин. Мал сурагандарга мал берсин. Ден соолук сурагандарга ден соолук берген болсун. Жараткан Алла таала биздин кыргыз элибизге тынчтык береке бере көр. Аллага шүгүр айтуу менен каниет кылуунун айырмасы барбы? Бактылуулуктун башаты Аллага шүгүр кылуу, анан канаат кылуу дейт. Албетте айырмачылыгы бар. Аллага шүгүр кылуу деген сөз бул Алла таалага шүгүр тилиңиз менен, Алла таалага шүгүр кылып жүрөгүңүз менен, Алла таалага шүгүр кылып колуңуз менен, ишиңиз менен, кылган ишиңиз менен билдиресиз. Канаат бул каниет кылуу. Жүрөгүңүз топукта туруу, ыраазы болуу, жаман жакшысына баарына ыраазы болуу бул дүйнөдө ким бай? Каниет кылган, канаат кылган адам бай дейт. Алла таалам баарыбызга шүгүр кылуучулардан, каниет кылуучулардан кылган болсун. Хижапчан кыздарга балдар менен жүрүүгө болбойт, бирок жакшы көрсө эмне болот кыз баланы? Жакшы көргөн болсо, ошол адам эгерде балагатка жеткен болсо, үйлөнүү жашына жеткен болсо, үйлөнүш керек. Анан шарыятта башка нерсеге тыюу салат. Жаңылыктарга бөлөк планеталардагыларга жөнүндөгү кептер калпы же чынбы же адамзаттын бурмалаган түшүнүктөрбү? Ишене албай жатам. Аларды уксак Кудайды жокко чыгаргандай түшүнүк болуп жатат. Ошол жөнүндө айтып койсоңуз. Эми Кудай таалам бизге бардык бир жаратылыштарды жараткан. Анан башка бизде планеталар бар экендигине байкы Куран Керимдеги кээбир илимий изилдөөлөр бар. Анан кийин бул жөнүндө мен
толук адис эмес, адис эмесмин. Ошондуктан бул жөнүндө сүйлөгөнүм дурус эмес болсо керек. Албасты басса эмне кылыш керек? Дуа кылып жатыңыз, жаткан жериңизди тазалаңыз, намаз окуңуз. Жатканда өзүңүзгө дем салып Айтал Курсин окуп жазсаңыз албасты басмай калат. Үйдөн кусулу жок намаз окуса болобу? Жок, болбойт. Кусулу жок намаз окулбайт. Кусулу жок деген сөз жунуп болуп калган адам ал жуумай сайын намаз окуганга болбойт, Куран окуганга болбойт. Кусулсуз жүрүшүңүз өзү туура эмес. Намаз окуганда үйрөнгүчө кошумча сүрө кошкула дегенде бир сүрөнү кайра-кайра кошуп айта берсе болобу? Болот. Үйрөнгүчө бир күн, эки күн, үч күн кошумча сүрөлөрдүн бир сүрөнү окуп турсаңыз боло берет. Ассаламу алейкум. Тажи деген ысым эмнени билдирет? Мен бул сөздүн дагы маанисин толук даана түшүнбөйт экенмин. Тажи деген сөз ошол башка кийген тажи деп кыргызда да бар, анан кийин арабча мен билбейт экенмин. Саламатсызбы? Аракты кантип койдурса болот? Аракты негизи ошол адам баласына ыйман бериш керек, токтотом деген ниет кылыш керек. Даабатка чыгыңыз, 3 күн, 40 күн, 4 айга даабатка чыгып келсеңиз аракты таштаганыңызды өзүңүз байкабай каласыз. Ассаламу алейкум. Азыр жаштар көбүнчө кулактарын сындырып алат. Атайлап бул кандай болот? Албетте, атайлап сындыруусу бул дурус эмес. Бирок эркек киши спорт менен машыгат кээде күрөшөт дегендей ушундай бир немеде атайлабастан сынып калган болсо, бул тагдыр, анан кийин атайлап өзүнө кыйын көрсөтүш үчүн текеберленип мындай кылуу албетте бул иш дурус эмес. Саламатсызбы? Жайында кармаган орозонун карызын азыр кышкы маалда кармаса дурус болбойбу? Дурус болот. Кармай берсеңиз боло берет. Карызын азыр кармап берсеңиз боло берет. Ассаламу алейкум. Биздин үй бүлөбүзгө, жолдошум экөөбүзгө туура түшүнүк сурап жана байкебизге дуа кылып коесузбу? Жакында суд боло турган. Аллах ыраазы болсун. Алла таалам силерге үй бүлөлүк бакыт берген болсун, туура түшүнүк берген болсун. Алла таалам акыйкат менен жүрүүгө, акыйкат менен чечим чыгарууга силерге жардам берсин деп күтмөкчүбүз. Ассаламу алейкум. Кыз дарысы жөнүндө түшүндүрүп кетиңизчи. Кыз дарысы бул ден соолукка пайдалуу, пайгамбарыбыздын хадисинде келген. Ошондуктан буну ичсеңиз дагы дарылыкка колдонсоңуз болот, жакшы болот. Медицинадагы бүгүнкү күндө бул кара зиренин майыны, кара зиренин өзүнө кыстантин булардын баарына бүгүнкү күндө медицинада тастыктап жаткан учуру. YouTube каналында Шумдук ТВ деген блогер бар. Ошол дүйнөдө болуп жаткан нерселерди сүйлөп видеого тартып чыгарат. Бирок мен ал видеолорго ишенбейм. Ал видеолор чынбы же жалганбы ишенүүгө болобу же жокпу? Мен ал жакта эмнени көрсөтөт билбейм. Ошондуктан сурооңузга жооп бере албайбыз. Кечирип коесуз. Ассаламу алейкум. Мен күйөөм менден ыраазысызбы десем мунчукпайт, эмне болот? Ыраазы кылганга аракет кылыңыз. Жакшы мамиле кылыңыз дегендей күйөөңүз менен ардайым жакшы мамиледе болуңуз. Анан кийин унчукпай коюу ыраазычылыктын белгиси деген да бир сөз бар. Балким ыраазы кимдир бирөө ушинтип ыраазылыгын тили менен айта албайт. Балким кыймыл аракети менен, көз карашы менен билдириши мүмкүн. Ошондуктан жакшы мамиле кылыңыз. Атени медресеге окуганга каршы эмне кылсам болот? Тогуздан кетип тапшырайын деген, бирок каршы. Мектепте окуй бериңиз. Бизде кээ бир окуу жайлар бар. Мектепти дагы окута турган, анан медресени дагы окута турган. Ушул жерге барып окуңуз. Атенеңиз каршы болсо 11-ди бүтүңүз да Кыргызстан Ислам университетинде жогорку окуу жайга келиңиз. Ушул жерде бизде шариат кафедрасы, араб тили, теология деген кафедралар бар. Ушул жерге келип тапшырсаңыз дагы болот. Саламатсызбы? Балдарга канча жаштан намаз үйрөтсө болот? Балдарга кичинекейинен баштап намаз үйрөтүшүбүз керек. 1, 2, 3 жаштан атасын карап, апасын карап негизи жыгылып туруусу бул намаз үйрөнүү. 7 жаштан такай намаз окуй башташ керек. Ассаламу алейкум. Депрессиядан кантип чыкса болот? Шүгүр кылыңыз. Кудай таалага ыраазы болуп жашаңыз. Бүгүнкү күнүңүзгө, башыңызга келген ооруларга, түйшүктөргө дүйнөдө эмне болсо баарына ыраазы болуңуз. Ыраазы болсоңуз ушул кыйынчылыктан кутуласыз. Кайгырбаңыз. Алла таала кайгырбагыла. Кудай таала силер менен бирге деди. Кудай таала сиз менен бирге. Эч качан кайгырбаңыз.
Ар бир жакшылыктын артында, ар бир кыйынчылыктын артында эки жакшылык бар. Иннамал юсру юсра, албетте бир кыйынчылыктын артында эки жакшылык бар дейт. Ушулардын баарын эстеңиз, кайгырбай жашаңыз, ойлонбой жашаңыз, жакшы гана нерселерди ойлоңуз, ошондо кыйынчылыктан кутуласыз. Саламатсызбы, менин күйөөм иштейин десем, иштетпейт, үйдө отурганым туурабы? Туугандарыбыз мени жаман көрүшөт. Алты саны аман туруп иштебей жатат деп. Күйөөңүз сизди багалса, иштебе десе иштебей эле коюңуз. Сиз үйдү багуучу, үйдү кароочу, үй жумушун мыкты аткарыңыз, балдарыңызды мыкты тарбиялаңыз. Күйөөңүз менен ынтымак менен жашаганыңыздар, кеңешип кескен бармак оорубайт дейт, кеңешип анан иш кылганыңыздар дурус болот. Саламатсызбы, менин ата-энем каза болуп калды эле, мен кандай жардам бере алам? Дуа кылыңыз, намаз окуңуз, ар бир намаздан кийин дуа кылыңыз. Алардын атынан кайыр садака кылыңыз. Ата-энеңиздин туугандары менен жакшы мамиледе болуңуз. Достору менен, бир туугандары менен жакшы мамиледе болуңуз. Ушулардын баары ата-энеңизге жакшылык кылган болуп эсептелет. Алар менен ар дайым мыкты туугандарыңыз менен, достору менен мыкты мамиледе болуңуз. Менин күйөөм Марак фирмасында торговый агент болуп иштейт. Ал иштеп тапкан айлыгы менен бизди бакса, ошого биз күнөөлүү болобузбу? Ошон үчүн да жооп беребизби? Акыретте жана намаз окуш үчүн күйөөм жумушун алмаштыруу керекпи? Күйөөңүз намазыны арак иштеген жерде иштеген албетте дурус эмес. Алла Таала 10 адамды наалаттаган, ошолордун арасында аракты сатканга жардам берген, көтөргөн, саткан деген жерлер бар. Ошондуктан адал жумуш караганы дурус болот. Арам менен бала бакса, үй бүлөсүн бакса, ал жерде береке болбойт дегендей, адал менен тапканга аракет кылсын. Устаз, аялымды мектепке ишке киргизсем болобу? Ошону чече албай жатам. Мектепке ишке кирсе болот аялыңыз. Мугалим болгон болсо, эгерде көп мындай күнөө иштер болбой турган, арам иштер болбой турган жер болгон болсо, барып окуса болот. Биз айылга келгенбиз, эми шаарга кетким келип атат, эмне кылсам болот? Эки кызым бар, күйөөм болсо айылда жашайбыз деп жатат. Күйөөңүздүн айтканын кылыңыз, күйөөңүздүн айтканын кылыңыз, күйөөңүздүн айтканын кылсаңыз көгөрөсүз. Күйөөңүздүн айтканын кылыңыз, айыл жеридин жашоо дагы өзүнчө бир бакыт, өзүнчө бир ырахат, өзүнчө бир жыргаал. Ошондуктан күйөөңүздүн айтканын кылыңыз. Ассалаумалейкум, менин балам ооруп атат, дуа кылып коюңузчу, айыгып кетсин. Алла Таалам балаңызга ден соолук берген болсун, айыгып кетсин, жаратканым ден соолук берген болсун, ошол ооруганы, күнөөлөрүн кечирген болгон болсун. Жолдошум тамеки чегет, кансе таштайт дуалары барбы? Эрте эле кеч күйөөңүзгө сиз дуа кылыңыз. Өзү таштайм деп, чекпейм деп аракет кылсын. Ошондо чекпей калат. Күйөөңүздүн балким ушул чекпей калышына сиз дагы аракет кылышыңыз керек. Даават кылып, жакшы сөз айтып дегендей. Мен орозодо кадыр түн тосуп отуруп, эшиктин пардасында Аллах деген арабча жазууну көрдүм эле. Эмне кылыш керек эле? Эмек Алла Тааланын керемети, кээде асманга жазылып коет, кээде ушинтип жазууну көрүп калышыңыз мүмкүн. Кудай Таалага шүгүр кылыңыз. Эч нерсе кылыштын кереги жок. Кудай Таалага ыраазычылык гана, рахмат гана, ыраазычылык гана билдиребиз. Мен 5 маал намаз окуйт элем. Жакындан бери калтырып атамын, дуа кылып коесузбу? Алла ыраазы болсун. Намазыңызды калтырбаңыз, эрктүү болуңуз, күчтүү болуңуз. Намаз окуйм деңиз, намазыңызды эч качан таштабаңыз. Алла Таала сизге жардам берсин. Саламатсызбы, мен түшүмө кара кийинген кара атчандардын арасында калдым. Эмне болот? Алла Таалам сизге жардам берсин. Балким чөйрөңүздү өзгөртүшүңүз керек. Досторуңузду жаман адамдардан алыстап, жакшы адамдар менен дос болуңуз. Чөйрөңүздү жакшы адамдар менен, намаз окуган адамдар менен, ыймандуу адамдар менен жүргөнгө аракет кылыңыз. Бир адамдан карыз алган элем, бирок ал адам аны унутуп кое берем деп этейт. Анда кандай болуп калат? Бир адамдан карыз алган элем, бирок ал адам аны унутуп кое берем деп этейт. Анда кандай болуп калат? Сөз суроону мен түшүнө албай атам, же туура эмес жазылган.
ішіне алған жоқпын. Ассалаумағалейкум. Қыз дин жағынан еркектен білімі, білімді болса үй бүлө түзүшкө туура болобу? Негизи боло берет. Эми кээде негизи боло берет. Кыз киши илимдүү, күйөөсү андай илимдүү болбосо деле боло берет. Бирок жакшырагы күйөөсү өзүнө караганда илимдүүрөөк болгону дурус болот. Бирок табышып калган болсо, адай бакылага келишкен болгон болсо, турмушка чыга берген дурус болот. Футболист болсо болобу? Күчтүү мусулман, күчсүз мусулманга караганда Алла үчүн сүйкүмдүүрөөк дейт. Мусулмандар тараптан күчтүү болуш керек, ыйманы күчтүү болуш керек, адай бакылага күчтүү болуш керек, спорт тараптан күчтүү болуш керек. Ойносоңуз боло берет. Кредитке үй алса болобу? Ипотекага кредитке үй алса болобу? Эгерде кредит баягы проценти менен боло турган болсо, болбойт, арам болот. Эгерде процент кошула турган болгон болсо, арам болот. Ассаламу алейкум, менин досторум намаз окушат, бирок көп сөгүнүшөт. Аларга эмне дейсиз? Пайгамбарыбыз айтат: "Лейсел муъмин лаан вала фахиш". Мусулман момун адам бул наалат айтпайт, мусулман адам оозу бузук болбойт, жаман сөз сүйлөбөйт дейт. Демек бул мусулмандын сыпаты эмес. Буларга жакшы эскертүү керек. Кечирсиз, кандайча жаш балдарды жаңы жыл программасына жөнөтсө болот деп жатасыз? Жаңы жыл бир жылда бир жолу келсе да христиандардын майрамы болгон эмне кереги бар? Мен жаңы жылга жөнөтүп аткан жерим жок. Балаңызды садикке жөнөтүңүз деп айттым. Биринчиден, жаңы жылга жөнөтпөңүз. Жөнөтпөй коюш сиздин эркиңиз. Анан мен садикке барсын деп айттым. Балаңыз илим үйрөнсүн, окуганды үйрөнсүн, жазганды үйрөнсүн деп айттым. Мен балаңызды жаңа жыл тоссун деген жокмун. Муну суроону туура берип, анан кийин сөздү туура түшүнүшүңүз керек деп ойлойм. Анан ошол бир жылда жаңы жыл бир күнгө жаңы жылга барат деп, анан балаңызды мектепке окутпай койгонуңуз, садикке окутпай койгонуңуз дурус эмес деген сөздү айткым келди. Ал эми жаңы жылга жөнөтүш, жөнөтпөш бул атээнин эрки. Мусулман адам албетте жаңы жылды майрамдабайт дегендей, жаман нерселерге барбайт дегендей, ал сиздин эркиңиз. Ассаламу алейкум. Усту ачык калган тамак аш сууну ичсе болобу же арамбы? Жок, арам болбойт, бирок жакшы эмес. Ошондуктан тамакты кечинде сууну жаап койгонуңуз дурус болот. Менин кызымдын боюнда бар, жакында көз жарат. Ымыркай төрөлгөндө атасынын атын атап азан чакырабызбы? Себеби атасы кызымды аялдыкка алган жок. Менин кызымдын боюнда бар, жакында көз жарат. Ымыркай төрөлгөндө атасынын атын атап азан чакырабызбы? Себеби атасы кызымды аялдыкка алган жок. Мен бул суроого дагы түшүнө албай тургандаймын, анткени туура эмес деп көрүп атам. Суроо туура эмес берилген. Негизи азан айтылып ат коюлат, анан кийин атасынын аты коюлуш шарт эмес, балага жакшы мыкты ат коюлуш керек. Саламатсызбы? Молдолор үч талакты түшкөн түшпөгөнүн билбей туруп талак түштү деп коюшат. Мен билбейт экен. Мен билгенде молдокелер талак түштү деп айтпайт. Сез менен ошол эки жашты жолугуп сүйлөшүп тактап ийне жибине чейин сурап, анан талак түштү деп айтат. Буга чейин талак түштү деп айтпайт мен билген молдолор. Анан сиз билген молдолор, кайсы молдолор айтып атасыз? Мен билбейт экенмин. Ажырашканмын, 2 жылдан ашты, 3 талак берген болчу, бирок азыр жашасам болобу? Талак маселесини телевизордон сурабаңыздар. Талак маселесини дин башкармалыкка келип, ушул жерде 15-нчи кабинетте атайын адистер олтурат. Ушу сиздердин сурооңуздарды күтүп, ушуларга барсаңыздар жооп берет. Бир тууганым аябай катуу ооруп аткан, ооруп жаткан кезде бирөөнүн айтканына кирип, ис сойдуруп сорпосун ичирген элем. Ошону ичкенден кийин аз эле убакыттын ичинде каза болуп калды. Азыр ойлоп, өлөрүн аларды рыскысын харамдап койдумбу деп аябай күнө. Эмне кылсам болот? Кудай таалага тоба кылыңыз, кечирим сураңыз, жараткандан кечирим сураңыз, экинчи мындай ишти кайталабаңыз. Эч качан арамдан шыпа болбойт. Кудай таалагадан көп-көп кечирим сураңыз. Менин күйөөм болмуш. Аттары болуп үйгө жарабайт же продуктага карабайт. Мен ооруп калдым, сыгылып ажырашайын деген оюм бар.
Кандай карайсыз? Эгер де жашоого мүмкүнчүлүк болсо, түздөп кеткенге мүмкүнчүлүк болсо, эч качан эгер де 99% жашаганга мүмкүн эмес, 1% жашап кеткенге, 1% адам болгонго мүмкүнчүлүк болсо, ажырашууну эч качан ойлобоңуз. Сиз ажырашсаңыз жашап кетесиз, башка күйөөгө тийип кетесиз. Бирок ортодо балдар жетим калат, эч ким өз атасындай мээрим төгө албайт, эч ким өз энесиндей мээрим төгө албайт. Ошондуктан терең ойлонуп анан иш кылганыңыз дурус болот. Атакемдин өтүп кеткенине 2 жыл болду. Аябай сагынам. Түшүмө кириш үчүн эмне кылышым керек? Аябай көргүм келет. Көп көп дуа кылыңыз, ата энеңизге, атаңызга көп дуа кылыңыз. Жараткан күнөөлөрүн кечирсин деп, ата энеңиздин атынан кайрымдуулук кылыңыз, ата энеңиздин туугандары менен, жакындары менен жакшы мамиледе болуңуз. Ассалому алейкум, мен мусулмандар тарыхын көп окугам. Азыр башка диндегилерге ачуулана берем. Кантсем болот? Ачууланбаңыз. Өткөн иш бул тарых, өткөн иш өтүп кетти дейт. Өткөнгө өткөнүштүн кереги жок. Ошол адам баласынын баары жакшылыкта болсун деп пайгамбар үмүт кылган, жакшылыкка чакырган. Башка адамдар дүйнөдөн кайтса ушул мусулман болбой өтүп кетти деп кайгырган. Биз адам затына күйүп, өзүмдүбөй өзгө деп жашашыбыз керек. Бирөөлөр кыйналса, капа болсо, биз кыйналышыбыз керек деп ойлойм. Ошол адамдарды жакшылыкка чакыруу сиз менен биздин милдетибиз. Алла Таала баарыбызга жардам берсин. Мен бир парак Куран жаттагам, унутуп калдым. Дуа кылып коюңузчу, Алла Таала жардам берсин. Дуа кылып коюп эле отура бербестен, ошол Курандарды күндө эртели кеч окуп турсаң унутпайсың. Ассаламу алейкум. Ринат деген аттын маанисин кандай же өзгөртүш керекпи? Ринат деген сөздүн маанисини мен билбейт экенмин. Анан сөздүн маанисин билбегенден кийин өзгөрт же өзгөртпө деп дагы айта албайбыз. Мен Нарын шаарынан жазып жатам. Агахан университетинде стройкага жүрүп жаткан, ошол жакка иштесе болобу? Стройкада иштесеңиз боло берет, балким сиз иштебесеңиз башка иштет дегендей, сиз иштебесеңиз эле иш токтоп кала албайт. Анан стройкада иштей берсеңиз болот. Ассаламу алейкум, менин атамды камап салдык, карыздары эми түрмөдө 3 жылдай отурат, сот отуруп келгенден кийин бербей эле кой дейт карызды. Берейинби же сиз кандай дейсиз? Ассаламу алейкум, менин атамды камап салды, карыздары эми түрмөдө 3 жылдай отурат, сот отуруп келгенден кийин бербей эле кой дейт карызды. Берейинби же сиз кандай карайсыз дейт? Карыздар эмне болгон болсо дагы, ал карыз, карызды берип койгонуңуз дурус болот. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо карыздан кутулуш керек. Карызды бул дүйнөдө бербесек, ал дүйнөдө беришибиз керек болот. Ошондуктан карыздан кутулуңуз. Аялым ооруп калды, эшектин сүтүнүн дарылыгы барбы? Эшектин сүтүнүн дарылыгы жок. Эшек өзү арам, сүтү да арам. Ошондуктан арамдан шыпа болбойт. Арамдан эч качан шыпа болбойт. Келиним балам менен жашаганда 7 жыл болду. Ушуга чейин акчасын, айлыгын бизге бербейт. Эмне кылсам болот? Алла Таалам жардам берсин деп айтабыз. Демек балаңыз үйлөнгөндөн кийин жашоосу кыйындай баштады дегендей, кээ бир балдар бар ушундай, үйлөнгөндөн кийин ата энесин унутуп кала турган, апасын унутуп кала турган. Алла Таалам жардам берсин. Бул тарбиядан. Биз байкы балким ушу тарбиябыздын мөмөсүн балким көрүп атабыз. Жараткан Алла Таалам эми мындан бир ана жардам берсин. Мындай балдар болбош керек, ата энебизди карашыбыз керек, жардамын беришибиз керек. Аял алгандан кийин, үйлөнгөндөн кийин ата энени унутуп кетпей, ата эне ал сиз менен биздин бейишибиз же тузогубуз. Ал эми ата энелер тарбияны жакшы беришибиз керек, мыкты беришибиз керек, балдарга убакыт бөлүшүбүз керек, кийин аттиң кылып калбашыбыз керек. Саламатсызбы? Мен боксер болууну каалайм, бирок мусулманчылыкка урушса болбойт го, мен эмне кылышым керек? Машыгып койсоңуз боло берет. Анан кийин бокстун өзү менен алек болуу албетте дурус эмес. Анткени мусулмандын жүзүнө кол көтөрүүсү арам экендигин аалымдарыбыз айтып сайрап келет. Мен реализатор болуп иштейм. Кээде товардын санын чыкпай калат, уурдатып салам, так билбейм. 150 сомдук нерсени 200 сом деп сатып чыгарып алсам болобу?
Eğer de bul sodada üstüne kança koşup daha bulabilir. Eğer de mümkünçülük olsa şunday kılsanız ne gizli bulabilir. Bırak uşul nesilleri yönünde uşul sizin koca oyununuz malumatı buluş gerek. Urmatu tele görüşçüler uşunti bizge verilgen o vakit uşunti büttü. Allah talan barozga çakşılar olsun. Çakşı razı olup çakşaylı. Üy bile özge, ateni özge, baldarı özge, küyün özge, ayalınızga, den soluğunuzga, Kırgızstan'a degi 24 yaşı yaşıyoruzga ırazı olup yaşasak, Kuday Talan bizge eselep jakşılıktarı beret eken, jakşılıktar köyet eken, oşondoktan eş kaçan narazı olboy, ırazı olup yaşaganda üyrönölük, Allah Talan barıbızga ırazı olup yaşaganı, baktılı olup yaşaganı nasip kılan bolsun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.